Иблис де 700 000 жыл бою кулчулук кылып, калган жерде чыныгы кул болот экенбиз. Кудай сактасын, шайтан болот. Толук момун эмес дейт бир инсан. Кулчулук кылуу оңой дейт, бирок кул бойдон калуу улуу нерсе дептир. Баарыбыз кулчулук кыла берет экенбиз, бирок кул бойдон калуу бул өтө кыйын экен. Иблис де 700 000 жыл бою кулчулук кылып, бир көз ирмемде кул боло алган жок дейт. Кулчулук кылып атат дейт, бирок чыныгы кул боло алган жок. Жанагы айткандай, чыныгы кул качан болот десе, өзүнү көрбөй калган жерде чыныгы кул болот экенбиз. Ошон үчүн келиңиздер, туугандар, жакшылык кылалы, баардык жерде жакшылык кылалы. Жакшылыктын чеги чек арасы болбойт. Ошол жакшылык кылган жерде өзүбүздү көрбөйлү, анда Алла Таала кабыл кылат. Өзүбүз көргөн жерде, ал жерде, Кудай сактасын, шайтан болот. Алла Таала андай нерсени кабыл кылбаймын дейт. Бир гана такыба инсандардан гана кабыл кыламын дейт. Жакшылык кылалы, көп көп садакалар берели, эхсандар кылалы, момундарга жардам берели. Пайгамбарыбыз дагы бир хадисинде айтат: лайсал мумин дейт, толук момун эмес дейт бир инсан башка бир мусулмандардын иши менен, алардын көйгөйү менен алектенбесе, ага көңүл бурбаса дейт, ал толук момун эмес дейт. Ошон үчүн, туугандар, айлана чөйрөнү карап, бири бирибизге жардам берели.